Рахмат, Алтынай Сейітбековна. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар жана өкмөттүн өкүлү. Кыргыз Республикасында бийик тоолуу шарттарда жана алыскы барууга кыйын болгон зоналарда жашаган жана иштеген адамдар үчүн мамлекеттик гарантиялар жана компенсациялар жөнүндө 1996 жылы кабыл алынган биздин мыйзам бар. Бул мыйзамдын негизинде 1800 метрден 3001 жана андан бийик метрге чейинки бийиктикте жайгашкан жана барууга кыйын болгон калктуу конуштардын тургундарынын эмгек акысына жана башка социалдык төлөмдөрүнө райондук коэффициенттердин критерийлери жана өлчөмдөр боюнча белгилениши көрүнгөн. Ушуга байланыштуу биздин алыскы Караулжа районунун Алайкы зонасында Күйөташ айылы жайгашкан. Ашыбек Мойдунович, былтыры ушул маалда мага ушул айылдын тургундары кайрылышкан. Күйөташ айылы азыркы мезгилде толук коэффициент өлчөмүн албай жатышыптыр. Ал айыл деңиз деңгээлинен 2260 метр бийикте турат. Бул коэффициент менен 1,40 коэффициентте өлчөмдө кошумча акча алышы экен. Тилекке каршы ошол жерде бир кызматчынын же бир кишинин себепсиз иши менен бул 1,15ке түшүп калып, эмдиче биздин 3 жылдан бери айылдар ошол албай жатышат. Мага кайрылгандан тийиштүү министр кайрылганмын, бирок 1 жыл болду, эч кандай майнап жок. Мен 2 жолу кат жаздым социалдык өндүрүү министрлигине. Ошого жооптуу кызматкер Зуракан Каденова мага 2 жолу кат жазды. Азыр карап атабыз, мына чечебиз, мына карап атабыз деп. Акыркы жолу катында келди, биздин алып жетпейт экен, эми өкмөткө түз жазыңыз, премьер-министр кайрылыңыз деп. Мен өкмөткө кат жаздым 1 ай мурда. Өкмөткө кат жазсам, премьер-министр кайра эле ушул эле министрликке жөнөттү катты. Силер карай турган маселе чечиле деп. Бул министрдин орун басары Зуракан Каденова мага ушул катты кайра жөнөттү. Биз чече албай атабыз, өкмөткө кайрыңыз деп. Караңызчы, мен былтыркы жазган кат быйыл кайра азыр баштапкы өзүнчө биринчи этапка түшүп калды. Бул айланпа болуп калды. Эми кандай чечебиз муну? Эми сот көрөбүзбү, же президент кайрылабызбы, же ошол жашаган айылдар элдерин өгөйлөйбүзбү? Өзү жакшы билесиз, азыр эч ким берсе күчөп айылдан баары качып атат. Бул Алайкы деген билесиз, чек-аранын түбүнө жашашкан. Ошо элдер кармап калыштын ордуна биз кайра мыйзам чегинде бөлүнгөн акчаны бере албай атабыз. Ушуну көңүл буруп туура